Баткендеги азык-түлүк дүкөндөрүндө кумшекер сатылбай, сатылса да аз көлөмдө баасы 100 сомду чапчайт. Ага кошо эле өсүмдүк майынын да баасы күн санап өсүп жатат. Биз 100'дөн сатып атабыз бүгүн. Бүгүнкү сенада кече 95 сатканбыз. Жума күнү 85 сом сатканбыз. Күнүң товар келет, күнүң товардын ар сенасы ар түрдүү келет. Мисалы майларды жума күнү өзүм оптумга 620'дан таркатып берсем, 650 сомдон кайра түшүрүп алдык. Майлардан кымбаттап кетти. Азыр 680 сатылып атат. Даан көтөрөт деп атат, билбейм эми кандай болот. Качан алып атасың? Качан октябрь атасың? Октябрь атасың? Кандай алып атасың? Тойгон 100 берип атасың. Кумшекердин баасынын кескин жогорулап кетишин монополияга каршы жөнгө салуу кызматы өндүрүүчү ишкананын убактылуу иши токтоп калгандыгы менен түшүндүрөт. Мындан улам ал армандар тарабынан кумшекерге болгон талап көбөйүп кетти дешет. Жакынкы күндөрү мурдагы ордуна келет деп ишендиришүүдө. Кумшекер бул 1-2 күн жаңгы кайынды кант 2 күн субботабас кирсен иштебегендиги үчүн 1-2 күчүндүк эме болгон үчүн жаңгыдай заводтон жөнөтпөгөндүгү үчүн аяда жабык болуп балалар бияка автоматически көтөрүлүп кетти. Себеби дегенде эми ушундай болуп кетип кымбат болот экен. Ажиотаж болду да. А биздин азыр мына мен азыр эле жаңы эле келип азыр Бишкектен сүйлөштүм мына кайынды кант менен жаңы оптой берген точкалар менен азыр бизде 5 айлык уже эмебиз бар экен запасыбыз болсо бизде достаточно жетет. Азык түлүккө болгон баанын өсүшүнө доллардын кунунун жогорулашы да таасирин тийгизүүдө. Айрыкча күнүмдүк тиричиликке өтө зарыл болгон азык түлүктөрдүн кымбатташы элдердин жашоо шартына да терс таасирин тийгизип жатат дешет тургундар. Бар жок эле бар, бирок кымбат. Күндөн күнгө кошулуп атат. Элге кыйын болуп атат жашоо. Быйыл өтө кыйналдык мурдагы жылдарга караганда. Эптеп жашап атабыз, эми күйөөм базарда иштейт, пособие алабыз. 4 балам бар. Жетпейт. Пособием 800'дөн да. Эптеп бир нерсе кылып жашап атабыз да эми. Кыйналып, кысталып. Пенсиябыз Кудайга шүгүр, эми ошончолук берип турат, жакшы эле го. Бирок мына азыркы мезгилдеги şu ундун баасынын өсүшү, майдын баасынын өсүшү, мына азык-түлүктүн бардыгы өсүп кеткендиги анчалык эле жакшы бой. Мен го энди мен пенсиямды алам да, кичине өзүм иштейм го, мына карапайым элге өтө кыйын болуп атат да. Ана шуну кичине көзөмөлгө алып караштырып койсо жакшы болот эле. Монополияга каршы күрөшүү кызматы Баткенде чоң соода түйүндөрүнүн жоктугунан ортомчулар бааны көтөрүп жатат дешүүдө. Мындан сырткары Кыргызстанда азык-түлүктүн жетиштүү кору бар болгону менен элдер арасында дүрбөлөңгө түшкөндөрү да баанын өсүшүнө себеп болууда. Өкмөттөн чечим кабылдала турган болсо, жана мамлекеттик жөнгө салып киргизилсе, анда биз баалар конкретине коюп, анда чектөө киргизип, баларга уже чара колдонобуз да. Азыр бүгүнкү күндө мына 2-3 күндөн бери биз түлкө түшүндүрүү иштерин жүрүп атабыз. Себеби көтөрүп искусный болобу, соо дегенде достаточно болсо, запасыбыз болсо, складыбызда жетсе, достаточно бар экен, анан эмнеге эме кылабыз? Бул жаңгыдай ортомчулардын эме кылып атат, бул түшүндүрүү иштерин жүрүп атабыз. Бул өтүп келе турган нерсе деп ойлойбуз да. Азык-түлүк коопсуздугун эске алганда Кыргызстанда кумшекер 4-5 айга, ун азыктары жарым жылга жетет. Ал эми өсүмдүк майы менен камсыздоо жалпы 25% түзүп, калган бөлүгү негизинен Орусия жана Казакстандан импортолот. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.